Ассалам алейкум, мекендештер! Биз кайрадан силерге жолдун боюндагы аралаш чекеден баарын тартабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Алдыбыздан кандай унаа чыкпасын, ошолордун баарын тартабыз. Бул жерде биринчи эле турган дизель 3 куб экен, 93-жылы, 0507 35 00 95 деген номерде. Бул жерде жолдун боюнда арзан унаа турат, көрүңүздөр. Hyundai Getz бул. Getz. 3500 доллар экен, 2005 жыл. Окончательный. Окончательный баасы 35 бу? 1.3 объем. Номериңди айтың. 702 47 10 47. Жакшы тартып. Болду, биз анан кийинкилерди уланталы. Российский номерде бул жерде Mazda 121, 91 жылы, 1.3 объем, 63 миң сом экен, 0707 01 33 02. Биз бул жактагы унааларды азыр көргөзүп коелу. Гольф, 93 жылы, 1.8 мон экен, 130 миң сом, 0774 13 31 86. Жолдун боюндагы унаалар. Правый руль Гольф 4, 2001, 1.8 объем, 2500 доллар, 0707 06 07 78. Nexia, 179 пробег жүрүптүр, 2006 жылы, 1.5 объем, 155 миң сом, 0501 00 62 38. Бул жакта болсо правый руль Honda Inspire, 2001, 2.5, 3400 доллар, сомго эсептегенде 200 миң сомго мал берет экен, 0707 44 44 01. Бере калчы, бере кал. Кайт, кайт, дагы, дагы. Ошондон дагы тартчы. Бул жерде Nissan Primera, 92 жылы, 2 объем, 80 миң сом экен, 0709 08 10 10 деген номерге чалыңыздар дагы, боло турган баасын билиңиздер. Honda Inspire'дин 95, 2, 2.5 объемдогу экен, 110 миң сом, 0706 44 25 54. Passat B4-түн универсалы, 94 жылы, 2 объем, баасы келишимдүү экен. Golf 3, 94 жылы, 1.6 объем, 105 миң сом, 0703 87 81 44. Mazda 626, объем 2, 70 67 миң сом срочно экен, 0507 72 00 02ге чалыңыздар. Matiz 2, 2008, 08, номери жазылбаптыр, баасы дагы жок. Анда эмесе биз жолдун бул тарабында тургандарды силерге көрсөтөбүз. Бурчта турган кызыл Матизден баштайбыз. 93 жылы, 1.8 объем, 130 миң сом, 0703 422 144кө чалыңыздар. Матиз 2, кызыл түстө, 2002, 140 миң сом, 0706 75 11 11. Toyota Avensis универсал, 2001, 1.8, 3500 доллар, механика, 0703 91 94 08. Audi B4, 93, 2 объем, 110 миң сом, 0703 91 94 08. Nexia, 2009, 1.5, 125 миң сом. Audi B4, 92 жылы, 115 миң сом, номери жок экен. Audi A6 же толугу менен билбей атам, C4 окшойт, 91 жылы, 2.3 объем, 125 миң сом. Passat, 1.8 объем, 88 жылы чыгарылган экен, баасы 100 миң сом экен, бирок номери жок, 0770. Бул унааныкын сиздерге көрсөтөйүн. 99 жылы, 2.5 объем экен, 140 миң сом. Nissan Cefiro унаасы, 0705 25 15 30. Mazda унаасы, 92 жылы чыгарылган, 125 миң сом, 0703 77 09 20. Mitsubishi Space Wagon, 96 жылы, 2 объем, 135 миң сом, 0703 77 09 00. Toyota Fiesta деген унаа, 95 жылы, 2 объем, 85 миң сом. 0708 49 53 53. Mazda 626 Кронос экен, 93 жылы, эки объем, баасы келишимдүү экен. 0708 56 24 70 деген номерге чалыңыздар. Бул жагынан Мерс 830, 88 жылы, баасы жыртып салыптыр. 0707 89 66 66. БМВни көрсөтөбүз, номерин гана жазып коюптур: 0703 63 87 52. Ушунун эле жанында 525, 95 жылы чыгарылган, 2.5 объем, 3000 доллар. 0702 11 07 73 деген номерге чалыңыздар. Бул унаа дагы сатылып жатыптыр. Toyota Gaya 2004, эки объем, 4300 доллар. 0700 39 59 19 экен. Биз бул жактан дагы уланталы. Mazda Demio унаасы 2004, 1.5, 3200 доллар. 0707 89 43 25. Matiz 2, 2006, 0.8 объем, баасы жок, номери дагы жок. Passat кайрадан универсалды көрсөтөбүз, 91 жылы, 1.8 объем. Эмнегедир ушундай унаалардын кээ бирөөлөрү баасы жазбай коюптур. Бул унаанын дагы баасы жок экен. Subaru Lancaster, 99 жылы, 2.5 объем, 2700 доллар. Кайрадан Passat универсал, 88 жылы чыгарылган, 1.8 объем, 90 миң сом экен. 0702 590 590га чалыңыздар. Бул жерде Мерс турат. Мерсти көрсөтөбүз. 88 жылы, 2 объем, 90 миң сом. 0703 69 68 41ге чалыңыздар. Audi A4, 98 жылы, 1.8 объем, 2200 доллар. 0700 69 35 94. Бул жагында BMW дагы сатылып атыптыр. 92 жыл экен, механика, 2.5 объем, 100 канча экен баасы? 150. 0525 03 56га чалыңыздар дагы, ушул серебро цветтеги BMWни көрүңүздөр. Бул жерде Honda унаасы, Honda Inspire'бы же Avancer'бы, 2000 жылы чыгарылган, автомат, 2.5 объем, баасы 2900 доллар сурап жатат экен. 0508 878 709га чалыңыздар дагы, боло турган баасыны билиңиздер. Бул жерде дагы бир BMW 523 унаасы, 96 жылы чыгарылган, 2.5 объем, баасы келишимдүү. 0707 65 64 56. Мерс 124, 88 жылы чыгарылган, объем 2.3, 100 миң сом экен. Номери жакшы көрүнбөй калыптыр. Бул жагында Nissan Micro унаасы экен, объем 1, 93 жылы, 85 миң сом сурап жатат экен. Ушул шаар ичинде экономичный деп издегендер болсо, 0777 68 02 25ке чалыңыздар дагы, сүйлөшүп көрүңүздөр. Баасы деле өтө кымбат эмес экен, 85 миң сом. Лада, 2000 жылы чыгарылган, 1.5 объем, баасы жок. 0704 74 74 92ге чалыңыздар дагы, баасын билип көрүңүздөр. Биз бул жерде турган Жигулин дагы билип көрөбүз, баасы канча экен. 346 пробег, 2003, 1.6, 4500 доллар сурап жатабы, толугу менен баасын жыртып салыптыр. 0772 86 90 87ге чалыңыздар дагы. Биз бул жакта турган Honda Civic унаасын көрсөтөбүз. 2003, 1.7 дизель, 2800 доллар. Мерсти көргөзөбүз. 94 жылы чыгарылган, 2.2 объем экен, 3600 доллар сурап жатат экен. 0702 011 911ге чалыңыздар. Жашыл түстө Ford Focus'тун универсалы, 2000 жылы чыгарылган, 1.6 объем, газ менен дагы жүрөт экен кошумча. Бул унаага газ дагы орнотулуптур. 0709 77 25 08ге чалыңыздар. BMW 528, 330 пробег, 98 жылы, 2.8 объем, номери менен баасы чыкпай калыптыр. Бул жакта Matiz. 101 пробег, 2009 жылы, 08 объем, 135 миң сом. 0707 00 70 59га чалыңыздар дагы, ушул Матизди көрүңүздөр. Өтө срочно сатылып экен. Срочно Матиз издегендер болсо, билиңиздер. Канча экен эми боло турган баасы? Канчага бересиз? 120га берип саласызбы? Номериңиздерди жарыялап койдук дагы бир жолу: 0707 00 70 59. Бул жактан биз тааныбаган Citroen деген унаасы бар экен, 2010 жылы, механика вариант бар экен, срочно сатылат экен, 3000 доллар. 0500 148 405 деген номерге чалыңыздар дагы, боло турган баасыны билиңиздер. Бул жерде Гольф 2 бар экен, 65 миң сом, 0702 10 04 10 экен. Бирок бул 65 миң сом болгону менен эки эшиктүү экен, состояниясы дагы жакшы. Биз эми мындан ары жолдун аркы бетинде турган унааларды көрсөтөбүз, алыстабай туруңуздар. Бул жерде кызыл түстөгү Мерстен көрсөтүүнү улантабыз. 91 жыл экен, 3 куб дизель. Баасы 150 миң сом, бирок телефон номери жок. Биз кийинки бул жагындагы турганын көрсөтөлү. Лада 2115, 2006, 1.5 экен, 120 миң сом. 0707 609 0 03кө чалыңыздар дагы, баасыны билип көрүңүздөр. Мерс 200, 89 жылы, эки объем, баасы жок экен, жазылбаптыр. 0705 56 70 79. Бул жерде оң рулду Toyota Ipsum унаасы, 2002, 2.4, 4800 доллар, 0500 900 969. Matiz 2 Корея экен, 2002, 08, 125 миң сом, 0703 88 80 44. Mazda 626, оригинал, 97 жылы, эки объем, 120 миң сом. Мерстин универсалы, состояниясы жакшы дейт, баасы келишимдүү, 0706 58 59 00. Бул жерде Passat B5 деген срочно сатылат экен, 2000 жылы чыгарылган, 1.8 объем, 0509 59 59 93кө чалыңыздар, баасы келишимдүү экен. Бул жерде Сешканы дагы көрсөтүп коелу, 2.2 объем, 7-8 расход кылат дейт, баасы келишимдүү, 0705 565 256га чалыңыздар. Мерс 124, 87 жылы, эки объем, обмен бар экен, башка унааларга обмен кылыш мүмкүн экен, баасы 90 миң сом, 0703 27 94 13кө чалыңыздар. Биз кайрадан бул жердеги Nissan Cefiro унаасын көрсөтөбүз, 96 жылы, коробкасы автомат, эки объем, 130 миң сом, 0708 80 87 80. Мына жактан Toyota Gaya унаасы, 98 жылы, эки объем, 2900 доллар, 0707 68 60 06. Audi B4 200 миң сом суралат экен, 2.8 объем, механика, 0702 79 90 88. Honda Step унаасы тилекке каршы жазылбай калыптыр. Биз андан кийинкилерин көрсөтө беребиз. Honda Stream 2001, эки объем, я. Баягы тиги жака тартып ал. Алар башка, биз башка. 4300 доллар экен. Honda Fit, 280 пробег, 2002 экен, 1.3 объем, 3700 доллар. Mazda унаасы, Mazda Premiere, 2000 жылы, 1.8 объем, 3200 доллар, 0774 40 08 09. Opel Vectra, 96 жылы, 1.6 объем, 110 миң сом. Legacy сатылбайт экен. Биз бул жактагы Матизди көрсөтүп коелу. Матиз дагы сатылбайт. Honda Accord турат бул жерде. 129 пробег, 2003, 2.4, 6300 доллар сурап жатат экен. 0778 77 88 71. Passat, 90 жылы чыгарылган, 1.8 объем, моно, 90 миң сом. Nissan Primera универсал, 95 жылы, эки объем, 95 миң сом. Mercedes. Дизель экен, 88 жылы чыгарылган, эки объем, 115 000 сом. 0750 44 40 деген номерде турат. Бул жагында Мерс сатылбайт экен. Бул дагы сатылбайт, бул дагы сатылбайт, жөн эле жазып коюптур. Mitsubishi Pajero унаасы оригинал, 2000 жылы чыгарылган. Объему толугу менен азыр айтып беребиз. 1.8 объем экен, автомат, 3500 доллар. 0749 86 20га чалыңыздар. Гольф 2, 88 жылы, 1.6 объем, баасы келишимдүү. 0705 95 40 08ге чалыңыздар. Mazda унаасы дизель экен, 90 жылы чыгарылган, эки объем, расход 5-6 дейт, срочный, 50 000 сом. 0705 95 40 08 деп. Болгон эле баасы 50 000 сом экен, балким, андан дагы түшүп бериши мүмкүн. Көрүңүздөр, бул жерде сиздерге мотор жактан дагы көрсөтүп коеюн. 50 000 сом. Арзан унаа эч кандай таппайсыздар. Ушундай унааны алып калыңыздар. Аягында, урматтуу көрүүчүлөр, ушул Audi A4 унаасынын правый рулду көрсөтүү менен бул видеону жыйынтыктайбыз. Пробег 89, жылы 97, 2.4 объем экен, 3200 доллар. 0733 33 35ке чалыңыздар дагы. Ушул унааны көрүңүздөр. Состояниясы деле жакшы экен, өтө мага жакты, бирок чынында правый руль болгону менен өзү жакшы экен. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бул видеону жыйынтыктайбыз. Сөзсүз түрдө лайк басканды унутпаңыздар. Видео жакса, лайк басканды унутпаңыздар. Дагы бир жолу сиздерге кайталап коеюн. Арасында биз номерлерди айтпаган унаалар, алар негизи номер жок болгондуктан, биз кээ бир унаалардан түз өтүп кете бердик. Бүгүн базар ушундай болду. 2019 жылдын 21 апрели. Биз сиздерге жолдун боюндагы арзан унааларды, катарынан турган унааларды баарын билип бердик. Эми сиздер менен биз коштошобуз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.